Күч атасын тааныбайт, жеңилгенди жел көтөрөт демекчи, мына бүгүнкү берүүбүздө дагы бирөөсү жеңет, бирөөсү жеңилет. Тагыраак айтканда, чейрек финалда катышуучуларыбыз стартта турат. Сиздер даяр болсоңуздар, биз баштайлы. Улуттук телерадио берүү корпорациясында «Түгөйлөр таймашы». Саламатсыздарбы! Арыбаңыздар, кымбаттуу биздин таймаштарды чыдамсыздык менен күтүп көргөн сүйүктүү көрүүчүлөрүбүз! Бүгүн дагы эң кызыктуу берүүбүз менен, эң кызыктуу таймаштар менен сиздердин астыңыздарга келип отурабыз. Бул «Түгөйлөр таймашы». Биз баштадык. Чейрек финал алдыда, жарым финал менен супер финал калды. Кыйындар келди. Жалаң буга чейин тандоо турундан утуп келгендер даяр турушат. Анда эмесе сахна артында турган биздин сонун түгөйлөрүбүздү, бири бири менен ынтымакта болгон, ысык мамиледе болгон түгөйлөрдү назарыңыздарга тартуулайбыз. Студиябыздын коноктору, алакандар кызаргыча кол чаап туруңуздар. Анда эмесе баштадык. Урматтуу көрүүчүлөр, бул түгөйлөрүбүз биринчи 10 000 деген анкеталардын арасынан алынган. Андан кийин тандоо турун жеңип, эми чейрек финалыбызга келди. Биринчи түгөйлөр — Дайырбек жана Барыгүлдүн үй бүлөсү. Тосуп алыңыздар! Дайырбек, Барыгүл, келиңиздер! Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум! Кош келдиңер! Кандай келип алдыңар? Жакшы келип алдыңарбы? Биздин биринчи берүүбүз сиздерге аябай пайдалуу болгонго, аябай эле сонун жашарып дагы калыпсыздар. Же жаз ушундай эме таасир кылып атабы? Жаз келди го. Жаз келди. Ошого. Деги эле. Өзгөчө байке жашарып кетиптир, э? Ооба. Рахмат. Биттир кызарып, тим эле мындай сонун жылмайып, жүзүнөн нур чачырап. Орозодон кийин. Жакшы, орозолор кабыл болсун, ибадаттар кабыл болсун. Айтпаңыз, деги эле баягы биринчи тандоодо уткандан кийин урук туугандар менен кеп, коңшу коло, коллегалардын арасынан жылдыз болуп кетти го деп уктук. О, кетти го дейм. Совсем чалып атышат. Кайра кайра чалып атышат, э? Айылдан чалып атышат го дейм. Айылдан чалып. Эмне деп чалып атышат? Эмне кылып жүрөсүң тиякта? Анда ошо айылдан сизди көрүп аткандарга ысык салам айтып коюңуз баарына. Мына чын эле өзү келди. Баарына. Жакшылап колдоп тургула, балким жаңы үйүнө силерди конокко чакырат. Тиги айылыңыз кайсы айыл эле, айтып коюңузчу. Ош областы, Кара Суу району, Кызыл Кошчу айылы. Айтыңыз, Кызыл Кошчу айылынын тургундары! Кызыл Кошчу айылынын тургундары, салам! Ох! Барыгүл айым, сизде кандай, чалып аткандар болдубу? Кудайга шүгүр, жакшы. Сиздин айылыңыздан чалыштыбы? Жок. Алар телевизор көрбөйт экен. Жок. Менин Бирок айылымдагылар. атам жактан туугандарым чалды, ооба. Куттукташты баары. Сүйүнүштүү, э? Жыйынтыгы жакшы болсун деп. Эң сонун. Бүгүн чейрек финал, бүгүн андан дагы кызыктуураак, андан да маанилүүрөөк күн. Ошондуктан сиздерге ийгилик каалайбыз, макулбу? Төрдөн орун алып бериңиздер. Кол чабуулар, кол чабуулар! Нурдан менен Мээримди колдогондор бар болсо, бир кол чаап коюңуздарчы. Кана, Нурдан, Мээрим келатат! Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум, кош келдиңер! Кандайсыз, Нурдан мырза, жакшыбы? Мен аябай ичим күйүп атат да ушу Нурдан мырзаны көргөндө элечи. Эмнеге дебейсизби? Менин чачыма караганда сиздин сакалыңыз да батыраак өсүп турбайбы. Атайын тиги күтүп атам, күтүп атам, деги эле өспөйт. Карап турсак, сиздики сакал сатпайт белеңиз? Мага кичине чач жетпей атты эле деп тамашалап коеюн. Кандайсыздар? Съемкада. Сүйлөшөбүз, макул, сүйлөшөлү. Кандайсыздар? Жакшы, өзүң? Аман эсен келип алдыңыздарбы? Биринчиден кийин эмне өзгөрүүлөр болду? Биринчи уткандан кийин кандай өзгөрүүлөр болду? Кичине более, ой, мындай эмерээк болуп калдык. Эмки оюнга аябай мындай уверенныйраак болуп калдык да. Опыт алып, э? Опыт. Жок, оюндан сырткары үй бүлөдөчү кандай болду? Ошондой эле. Ошондой эле. Ушундай эле бактылуу эле болуп жүрүшөт булар, э. Биздин оюндан кийин көп айтып калат ушундай жакшылыктарга, тойлорго, конкурс понкурс болгондо коркпой катышып калдык чогуу эле деп калышат. Сизде да ошондой болдубу, тажрыйба өттүбү? Аябай эле катышып эле жүрчүбүз. Жакшы. Анда бүгүн сиздерге ийгилик каалайбыз. Буюрса, рахмат. Төрдүн орун алып бериңиздер. Биздин кийинки оюнубуздун катышуучулары бул үй бүлө, өзүңүздөр баамдагандай эле, биздин чейрек финалда жылдыздуу эмес түгөйлөрдөн эки үй бүлө, жылдыздуу түгөйлөрдөн бирди катыштырып атабыз. Бул түгөйлөр мурдакы оюнда утулуп калышкан. Бирок биздин азыркы оюнубузга келе турган түгөйлөр тилекке каршы келе албай калышып. Эми тилекке каршы жакшы жаңылык. Келинчеги мына бүгүн же балким азыр жакшы сүйүнчүлөп атат, роддомдо экен. Роддомдо. Ошондуктан өз ордун ошолор менен чогуу катышкан мына ушулар катышып чыгып берсе болот деп, алардын кеңеши менен буларды чакырганбыз. Анда эмесе тосуп алыңыздар, элибиздин белгилүү алып баруучусу Таңатар мырза жубайы Карина! Кол чаап тосуп алабыз! Алейкум ассалам, жакшысыздарбы? Кош келиңер. Эми Таңатар менен Карина сүйүнүп чыкканын түшүнсө болот албетте. Бүгүн эки адам үчүн жакшы жаңылык болуп атат: ошо бөбөктүн атасы менен апасына жана Таңатардын үй бүлөсүнө. Өмүрү узун болсун. Я Кудай, ушул бөбөк үчүн рахмат, биз чейрек финалга катышып калдык деп. Ырас эле, ушул күн төлөлүп калыптыр деппи. Ооба да. Күйөрмандар үчүн албетте эле калыстык болуш үчүн айтып коюшубуз абзел. Бизди көрүп аткандар баары билет, бул Таңатар утулуп калды эле, урматтын тууганы окшойт деп ойлоп калышпасын. Катышуучу бүгүн чейрек финалга чыга албай калгандыктан, мына өздөрү биз ошол убакта биз Таңатар байкенин үй бүлөсүн жакшы байкап аттык эле, биздин ордубузга ошолор чыгып берсин деген өздөрү кеңешип, мына Таңатарды жөнөтүштү. Эми бир суроо: алар силерди жөнөтүшүптүр, эми жараткан насип этип, кокустан силер утуп калсаңар, үйдүн коридорун аларга бере турган болдуңарбы? Жок, утуп калсак, неме деп чечип атабыз, тиги полный кухонный гарнитурду ошолорго берели. Анда эмесе сиздерге ийгилик, төрдөн орун алып бериңиздер, бүгүнкү оюнубузду баштайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, адаттагыдай эле төрт турдан турган оюн болмокчу. Биринчи үч оюнда бирден упай беребиз, ал эми акыркы оюнубузда үч упайдын тагдыры чечилет. Албетте эле, биринчи жана жыйынтыктоочу оюнда түгөйлөр экөө тең чогуу катышат. Экинчи оюн мырзалар үчүн, үчүнчү оюн айымдар үчүн. Көп күттүргүбүз келген жок. Эң кымбат баалуу ресурс бул убакыт. Убакыт бизге берилген аманат. Улуттук телерадио берүү корпорациясында «Түгөйлөр таймашы». Бүгүнкү чейрек финалдык оюнубузду баштадык, кеттик! Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз, жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип биринчи оюнубузду баштайлы деп турабыз. Оюнубуздун шартын түшүндүрүп кетели. Бул оюнда жубайы дагы жолдошу экөө тең катышат. Болгону 180 секунд убакыт бар. Атайын мына түтүкчөгө шарлар байланган. Шарды болгон күчү менен үйлөп жарыш керек. 180 секунд убакыттын ичинде кайсыл түгөй көбүрөөк шарды жарып бүткөн болсо, ал түгөйгө бир упай беребиз. Ал эми биздин оюнубузду Өпкөм. Дайырбек менен Баргүлдүн үй бүлөсү баштайт. Кана, келиңиздер, Дайырбек, Баргүл, сиздерди чакырабыз. Дайырбек туурабы, Баргүл туурабы, ким биринчи баштайт? Мен го. Жарылып бүткөндөн кийин ордуңардан алмашасыңар, макулбу? Чогуу баштап кетпей жок. Сиз болсо колдоп турасыз. Мындай азыр үйлөп алып дагы байкадым, акыркы жолу качан отту тутандырдыңыз эле үйлөп деп? Көп болуп калдыбы? Оңой эле беле сизге же кыйналып калчу белеңиз? Азыр аракет Аба жетпейт. Сразу биринчисинде эле билинет го, биринчисинде эле. Анткени мага кыйын эле болуп калды. Ооба. Миң Эми спорт здоровый менен арек адамдар болсоң дагы. тез кылышы мүмкүн да. Ой, жакшы, жакшы анда. Өзүң здоровый адам, сезген адам башталды. Даярбызбы? Күйөрмандар, кана, Дайырбек, Баргүл. 180 секунд убактыңыз бар. Қаңқ дегенде токтотобуз. Үч, эки, эки, бир, баштадык. Сыртка чыгып кетти. Башкасын алабыз. Чыкпай атат. Вообще бул кетпей атат мага. Бул шариги муунуп калыптыр. Давай, аз калды, дагы, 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 дагы. Дагы. Еще. Аз калды, давай. Еще, еще, еще. Бир аз, бир аз. Жарылат азыр. Сиздики кайра артка тебип атат. Кетти. Алмаштык. Шашпай коелук. Чоңоюп келатат, чоңоюп келатат. Көп көп жутуп эле кыла бересиң. Биринчиде чоңойтуп алсаң башында, кийин кыйын болуп калат. Азыр оңоюнда көп көп жутуп кыла бер бат. Биринчи шары жарылды, экинчисин күтүп атабыз. Катуу иле бер, иле бер. Деңез таластан болобу? Баркөлдүн колдоочулары гана алга, алга деп туруңуздар, кол чабуулар. Баарыгүл, Да. Баарыгүл деп колдоп туралы гана. Дагы катуураак эле. Баргүл, Баргүл, азаматсыз. Бир аз эле калды дагы. Өпкө барбы? Кичине калды. Жактан чыкпай атабы? Иле, катуу, бир аз эле кой, шашпай. Аз калды. Аз калды. Аз калды. Дагы. И Иле бер, убакыт бар, дагы убакыт бар, иле, айрым кысма, чыкпай атабы? Сиз бул жерден кармабаңыздар. Кармо. Кетип калды, кетип калды, жарымы кетип Иле. калды. Иле. Сиздики, Баргүл айым, өзүңүз үйлөнүп баратпайсызбы? Сен насосуң иштебейт экен. Насосуң иштебейт экен. Иле бер. Эң башкысы, Аз калды. мындай Аз көтөрүп калды. кетпейбиз. Аз калды дагы. И Дагы иле, дагы шарларды аябай. Ой. Качтыр кет. Давай, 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 дагы, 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 тилиң менен тоссоң жакшы экен, ооба. Давай, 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 давай. Дагы, дагы, дагы. Кичине калды, кичине калды, кичине калды. Дагы, кичине, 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 давай, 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 давай. Болду, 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 жетишпей калдыңыз, жетишпей калдыңыз. Муну өмүр туралы. Эжеке, Баргүл айым, сонун болот. Мен байкап көрдүм, сиздики мындай артка тебей атты го. Эки шар, эки шар, жаман эмес, жаман эмес, кол чаап коюңуздар. Эң оор эмне болду, айтыңызчы, ушул оюнда сиз үчүн, Баргүл? Билбейм, өпкөм жатат деп алгандай го. Жолдошуңуз Дайырбек айткандай, сенин насосуң начар иштейт экен дейт го. Өпкөнү бир жака унутуп калгандай эле. Дайырбек мырза, сизге оңой эле болду окшойт. Оңой эле болду. Оңой эле болду. Азырынча эки шар, азаматсыздар, отуруп туруңуздар. Нурдан, Мээрим, келиңиздер. Нурдан, Мээрим чакырабыз, кол чабуулар. Кана, кеттик, үч, эки, бир, Нурдан. Насос жакшы экен, буюрса. Еще чуть-чуть, давай, жарылат. Давай. Давай, давай, еще чуть-чуть. Кетти. Бир. Мээрим, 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 кеттик. Катуу катуу айта бериңиз, Нурдан. Коркпой эле айта бериңиз. Катуу эле айта берсеңиз болот. Тил менен жабышып. Шымырбай эле. Языком закрывай. Языком закрывай. Тилиң менен. Давай. Вдох, выдох. Давай. Еще бир аз. Өпкөсүнө жардам берип атасызбы? Компрессия мощно болуп. Компрессия. Давай. Еще. Бир аз эс алсаң. Азамат, сөз эки. Давай, давай. Ой, молодец. Күчтү жарганга аракет кылыш керек. Давай, давай. Сиз жанагындай курсагынан кармап койбойсузбу? Жардам берет экен. Туура келди. Кеттик, Мээрим, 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 Мээрим. Таластыктар утат го дейм, мындай да. Кана, эртең мактанбай туруңуз, азыр үчөө кетти, төртүнчүсү. Болбой калды. Алмаштырыңыз, алмаштырыңыз. Байке, сиз кармаганда жакшыраак үйлөнүп атат. Компрессияга жардам берип туруңуз. Эс алып, эс алып үйлө. Токто. И давай. О, шашпа. И Вот, шашпа, дем ал, эс алып ал. Дем ал. То есть. Эмеси кеткен да, аты болбойт сразу. Шашпа. Шашпаганга убакыт аз эле калды. Держи, держи, языком кармап турсаң да, воздух чыгат. Давай, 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 давай. Басып коюңуз, басып коюңуз. Мээрим айым кубара баштады. Давай, давай, чыкпайт, чыкпайт. Машиненин дөңгөлөгүн үйлөгөндөй үйлөтүп го. Тиштеп, тиштеп алсаң буягын. Бул эми квартира. Элестетсең квартираны десеңиз. Бул квартираны өзүм үйлөп атып алгам го дейсиз да. Үйлөп. Давай эми, соберись. Болду. Нурдан, Мээрим, үч топ, үч топ. Жаман эмес, жаман эмес. Нурдан, Мээрим, үч шар, азаматсыздар. Сүйүктүү көрөрмандар, анда эмесе үчүнчү түгөйдү сахнага чакырабыз. Алгачкы оюнда катышууга Таң Атардын үй бүлөсү. Келиңиздер. Кудай, кудай. Сиз баштайсызбы же сиз баштайсызбы? Мен баштайын, ооба. Шарик деген айланып качат. Мунун байкадыңыздар, атаандаштардын эң эле кооптусу шарды үйлөп атканда кайра тетири тепкени кооптуу экен. Бияк ич үйлөнүп кетиши мүмкүн экен да, ошого абайлаңыздар. Көрөрмандар, чогуу. Бекем кармап туруп. Үч, эки, эки, бир, кеттик. Хотя бы сиздерди жаргызайын. Ох, коркуп атам мен уже эле. Опа! Кеттик, Карина. Тилиң менен басып, басып тур, давай. Коркпо, коркпо, делай, делай, таяк жейсиң, давай, болду. Узун, узун, коркпо, эй. Акедей сыгып турайын мен да. Ана кетти, молодец. Ой, молодец, кетти. Э, көздү жумуп ал. Мага тилиң менен, давай, эй. Чакыр кандай. Давай, давай, давай. Аз калды. Ооба, давай, давай, давай. Коркпо, коркпо, нормально, нормально, нормально. Опора менен, эй. Квартирада болсуз дагы. Эй, чаңыр, чаңыр, чаңыр. Таң Атар, сен күлдүргөндө тоскоолдук болуп атат. Кудай. И! Дагы бир аз калды, аз калды, эй. Ай, баракелде, Таң Атар, кеттик. Жаман турбайбы? Давайте, жаным. Давайте, жаным. Баракелде, алмаштык. Давай, кеттик, эй. Санжар байке, холодильник карызбыз, давай, да. Давай, давай. Азырынча үч. Дем ал, дем ал, молодец. Эй, ушундай дем алып, дем алып, узун, узун. Сен боюң узун да, сен делать этесиң, сен мен сага ишенем. Сен эки баланын энесисиң, давай. Давай, шашпа, шашпа, дем алып, дем ал, узун, узун, эй, опора менен, опора менен, эй. Опора менен, эй, давай, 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 опора менен, эй, жак, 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 жак. Давай, давай, давай. Коркпо, коркпо, коркпо. Бас, бас, тилиң менен бас, колуң менен, эй. Чоң дем алып ал. Бас. Бас. Жар. Баракелде, кеттик, кет, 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 убакыт бар. Давайте, давайте. А, мочка. О, давай. Давай, давай, еще, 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 еще. Беш. Добрый. Кол чабуу. Көлөмдүн пайдасы не? Ардактуу көрүүчүлөр, эми мындан ары уландан деле кажети жок, булар беш ону жарды. 180 секундка чейин эле беш он жарып салды. Ушунчалык азамат экен, биздер шарда түгөнүп калдык бул жакта. Болбосо өмүрү шарик үйлөп көргөн эмесмин да менчи. Жакшы элеби? Башанам кетти жаман. Эми үйдү да кичине кыйналып алсын деп атабыз да. Элдер өмүр бою талаалап үй таап атса, бизде шаар үйлөтүп эле берип атпайбызбы. Бул дагы Улуттук телерадио берүү корпорациясынын жаш түгөйлөргө колдоосу деп билиңиздер. Биринчи жарыш, биринчи упай. Таң Атар, Карина үй бүлөсүнө бир упай. Браво! Орун алыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, экрандан алыстабай туруңуздар. Астыда мырзалар үчүн сонун оюн даярдап койдук. Анда эмесе, бул түгөйлөр тайымашы, экинчи оюнду баштайбыз. Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган «Түгөйлөр таймашы» долбоорунун башкы демөөрчүсү — «Дөөлөт курулуш» компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге «Шопоков Эко Сити» турак жайын сунуштайбыз. «Түгөйлөр таймашынан» уктук эле, Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок, 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы, өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына чейрек финалыбызда өзүңүздөргө баамдуу болгондой эле, биз өзгөчө оюндарды, өзгөчө конкурстарды даярдап атабыз. Азыр болсо мырзалар үчүн атайын мына ушундай өзгөчө бир оюн даярдап койдук. Биринчи биз асыбызга айымдарды чакырабыз, соодалашабыз дагы, андан кийин оюндун шартын түшүндүрүп беребиз. Айымдар, жеңелер, келиңиздер, келиңиздер, биздин жаныбызга келиңиздер. Алдыга өткүлө, алдыга өткүлө. Силерге кичине мен ойноп ойноп алайын деги эле. Айымдар, бул жакта 10 даана шар бар. Сиздер азыр ушул жолдошуңуздардын башына биз каска кийгизебиз. Каскада мык бар. Атайын мыгы канча менен даярдалган. Секундтун ичинде 10 шардын баары жарылат, ошого соодалашабыз. Бирөө калып калса болбойт, экөө калып калса болбойт, баары жарылыш керек. Сүйлөштүкпү? Сиздер азыр туура айтышыңыздар керек, мынча убакытта, мынча секундта деп, секунд менен санайбыз. Баргүл, сизден баштайлы. 120 секунд жетет. 2 мүнөт болот, 120 секунд. 120 секундта 10 шардын баарын жарып таштайт. Жарат го дейм, ооба. Ошондо ар бир шарга мындай бир 10-12 секунд коюп коюпсуз да, э? Мээрим? 150 дейин. 150 дедиңиз. Эмнеге сиз 150 дедиңиз? Ушинтип ойлоп атам. Мындай Анткени нурдан байкап туруп, шариктин баары бул 150дөн эртең калбайт го. Жок, шардын баары түз эмес экен да, анан Түз эмес. Жок, ал жак менен сүйлөшпөй эле, Оорураак болуп калат. бул жака айта бериңиз. Карина, таң атар канчаны? 110. 110. Бирок мен дагы бир эскертип кетейин сиздерге. Мисалы, тоголок эле айтып коюңар, 100, 150, 120 депчи. Ошону деген мындай 95 же 93 же 123, 112 деген сыяктуу айтып койгондор утуп калат болушу мүмкүн. Ошол так келип калса, анда дароо утуп кетесиңер. Ошон үчүн дагы бир жолу ойлонгонго мүмкүнчүлүк беребиз. 145. Сиз нукура соодагер турбайсызбы? 145. Баргүл? 120 бойдон. 120 бойдон калды. 120,5 деп коелу. 120, 145, 110, 110. Өзгөртпөйбүз, өзгөртпөйбүз, э? Үмүт ошол. 110. 110. Азыр ошондо таң атар баштайт, андан кийин Дайырбек улантат, анан Нурдан жыйынтыктайт. Сүйлөштүкпү? 110 дедим ба? 110 килограммдык таң атар 110 секундта 10 шарды даана жарам деп сөз берди. Таң атар. Могу бекем эле, э? Бул бекем эле, бул бекем. Бул 220 килограммды чыдай турган батут. Болду, болду, кармап тургула, эртең той да. Таң атар, даярсыз? Карина, таң атар даярбы? Буюрса. Анда эмесе, айымдар жана мырзалар, кеттик! Үч, эки, бир! Баштадык. Давай, катуураак, катуураак, жан байлаңыз. Э. Давай. Бир. Давай. Э, мунун ичинде чаң бар. Сиз тизени көтөрбөй, сиз бийигирээк секириңиз, таң атар. Мен секире албай атам. Жок, башта. Давайте, молодец. Эки. Молодец, давай. Бол, бол, бол. Артка кичине, алдыга секирбеңиз. Давай, давай, оңой эмес да, оңой эмес да квартираны утуп алыш, э. Чаң болуп секирип. Давайте, не, молодец. Үч. Бол, бол. Алты калды, болуңуз. Сиз айтып туруңуз, оңго, солго деп айтып туруңуз. Мына могул жерден эле секирсеңиз, мына могул жерден болуңуз. Убакыт кетип атат, жан, анан эс аласыз, давайте. Айтыңыз, айтыңыз. Болбойсузбу? Арткараак кичине, арткараак, жан, арткараак. Ушундай. Мына эми тийди. Болду деген болбойт, алдын баарын жаш керек. Дагы кичине ылдыраак түшүрөбүз. Жашыр койлу да. Түшүрө бериңиз, байке, кичине ылдыраак. И. Давайте. О, төрт, беш. Болду, убакыт кетип атат. Айланайын, сен го сен. Убакыт кетип атат, болуңуз. 5 мүнөт десең болмок. Вы сможете, Жан, давайте, болуңуз. Сизге ишенем, болуңуз. Түз, түз, болуңуз. Бери жакта эле секирип атат бул. Жан, шашлык алып берем, болуңуз. Давайте, Жан, болуңуз. Шашлык мен алып берейинчи. Убакыт кетип атат, Жан. Түз, түз, башына ийбей. Жок, болду. Ардактуу техниктер, дагы кичине ылдыраак түшүрүп коюңуздар. Секунда кетип атат. Кетип атабы? Секунда кетип атат. Кете берсин анда. Үчөө калды. Үчөө калды. Үчөө калды, и. Болду, давайте. Үчөө эле калды, Жан, болуңуз. Ой. Кудай. Арткараак, арткараак бир аз. И, ушундай. И, вот. И, бир аз, бир аз мындай кылып атат. И. И, ушундай секиресиз. Таң атар, таң атар. Бол. Таң атар азыр 105 болуп калды килограмм. Кичине 5 килограммга артады. Таң атар мындай мээлеп алып туруп секирсең. Мейлеп алып секирсең, карап туруп секиресиз. Кайын туруп. Мээлеп алыңыз, мээлеп алыңыз. Тийип атат, бирок жарылбай атат. Мык тийиш керек, таң атар. Я. Мык тийбей атат. Мыгыңар могок экен. Мык тийген жок, просто мык тийбей атат ошо. Мык барып атат. Үчөө калды, Жан, үчөө калды, бол. Ушу үч мык менен үчтү жасасыз, болду. Экөө калды. Болду, Жан, болду. Ылдыйраак түшүрүп коюңуз. Ден соолугум важныйраак да. Мына шаардан өтүп кетип атасыз. Таң атар, жакшы мейлеңиз, мейлеңиз, таң атар. Мейлеп туруп, карап туруп эметсеңиз. И, ушундай кылып туруп. Мына тийип атат. И, мына. Бирөө калды. Жан, бол, бол, бол. Давай, Жан. Кудай. Бол, бол, бол. Жардам бере бер. Бол. Башка жакты сүзүп алып эле Кудай жардам бер деген болбойт да. Бир аз убакыт калды, Жан, болуңуз. И. Бир аз убакыт калды. И. Бол, бол, Жан, бирөө бол. Ой, таң атар, таң атар. Бирөө калды, таң атар. Давай, Жан. Болгону жарым саат өттү. Жан, давай. Жарым эле саат болду. Контракт бүттү. Жан, Жан, анан эс аласыз, болуңуз. Дагы ылдый. Дагы ылдый түшүрүп берип коюңуз. Таң атар, мейли. Кол менен кармап туруп эле жарчы. Кармап туруп мыкка сайып жап сал. Ана. Болбойт. Контракт бүттү. Кел, кел. Таң атар, кел. Кел. Жакшы эле. Менчи жаман спортсмен болчумун. Шахмат боюнча. Оор экен чын. Тойду баштап атканда учурашпаңызчы жана азыр, азыр. Ана кет. Керемет кечиңиздер менен, ардактуу жана мырзалар, бүгүн биз түбөлүк таймашында эки жаштын ак тоюн баштайбыз. Кол чабууларыбыз. Таң атар. 110 секунд кайда? Кел, отуруп эс алып алыңыз. 4 мүнөт 50 секунд. Айткан мен 5 мүнөт жок. Тагыраак айтканда 290 секунд болду. Ошондо 4 мүнөт 50 секунд. Жакшы эле. Жакшы. Оюн кандай экен? Жакшы. Оюн оор экен. Оор экен. Үйгө татыктуу экен. Конечно. Жашайм го, утуп алсам. Азаматсыздар. Жашайм го. Чыкпайбы үйдөн, э? Чыкпай, уктап, ё-моё. Душка түшүп кайра. Сүйүктүү көрөрмандар, биз даярбыз. Сиздер даяр болсоңуздар гана бир кол чаап коюңуздарчы. Чогуу санайбыз, баарыбыз бирге. 3, 2, 1, кет, баштадык. Давай, давай, молодец. Молодец. Быстро, быстро. Да, жок, астыраак, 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 астыраак. Давай, давай. Еще, еще. Жок, Дайырбек жакшы секирет турбайбы? Эл давай да белди. Жок, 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 астыраак. Алла, алла. Тизине ойлоңуз, тизине ойлоңуз. Тизине ойлоңуз. Ошо кетип калат, көптөн бери секире элекпиз да. И, молодец, еще, еще. Жок, секирбе, астына бар, токтоп, дай, токтоп туруп, шашпа, шашпа, дай. Токтоп. И, давай, токтоп, и, токтоп. И, давай, давай. Жок. Ортораак барышың керек болуп атат. Бир аз касайтып берсең болобу? Э. И, токтоп, и, ортораакка, ортого. И, молодец, давай. Алты шар кетти. Well, молодец. Сегиз. Кетти, и, бир аз. Да, молодец, красавчик, давай, и, еще, еще. И. Браво, браво! Ой, ой, сиз Джеки Чан турбайсызбы? Эми байкап атам, молодец, красавчик дегенде байкем учту го экен. Мындай канат чыкты го, мындай элечи, мен аялым молодец деп туруп. Байкем учпадыбы? Так, даана 60 секунд. Караңыздар. Кол чабуулар. Сиз 120дан жарымын айтып койсоңуз деле болмок экен. Биякта мен байкадым. Кеп бойдо эмес, кеп салмакта эмес. Кеп таң атар өзү секире албайт турбайбы көрсөң. Мен Жакшы эле алды эле, жакшы. Оюнду туура эмес жазып алдык, окуй быйыл бүтпөй калса да, эми эфирге кантип батырабыз деп аябай кыжаалат болуп кеттим. 4 мүнөт 50 секундтан кийин 60 секунд бат эле болуп калыптыр го. Азаматсыз, азамат. Бул жерден тиги жеңебиздин колдоосу дагы аябай болду да. Красавчик дегенде сальто секирбейин дедиңиз, э, байке, ал жерден? Жок, чын, чын. Жана Карина деген келин бала шашлык алып берем деп атпадыбы? Мен таң атарда арттата албай атсамчы. Таң атар шашлык деп ойлогондой секиргиси келбей калат экен да мындай эле. Кичинекей ак эле шашлыкты элестетип эле. Азаматсыз, азаматсыз, ай. Сиз деген кыйын экенсиз, тизе жакшы элеби? Жана мындай түшүп кеткенде мен аябай коркуп. Наравне эмести жоголуп. Отуруп эс алып туруңуздар. Тургула. Браво, баракелде. Болду, э? Мырза, мырза, келиңиз, чыгыңыз. Келиңиз. Э, о. Алыска кетип бараткандай эле. Октагонго чыккандай. Нурдан коштошкондой эле болду го. Бисмилля. Эй, так, секирбей туруңуз. Чогуу санайбыз. Кеттик. Үч, эки, бир. Баштадык. Шашпа, шашпа, давай. Бери, бери, ортого. Давай, ортого. Акырын, сильно не прыгай. Давай, дагы, дагы. Ой. Жок, кандай, ортодон, ортодон. Төрт. Чаңгыдың салып баштадыңыз го я. Секире бер. Ага, секир. Секир. Жок. Шашпа, шашпа. Капуэро. Шашпа, секир. Э, ой. Секир. О. Секире бер, секире бер. Байке, Брюс Ли турбайбы? Нурдан Брюс Ли. Секир, секире бер. Подожди, шашпа. Оңго, солго. Ортого чыкса, Э, оңго, шашпа, солго, шашпа. капталга. Вау. Секир. Так, еще раз, давай, эми, подожди. И, секир. Жок, подожди. И, секир, секирсең. Дагы секир. Жок, кое тур, кое тур, шашпа, шашпа, шашпа. И, давай, эми, ортого. Нурдан мырза секирип атат, Секир, биякта. Давай, бирөө калды, бирөө калды. Ну, подожди, шашпа. Шашпай туруңуз, шашпай туруңуз, шашпай туруңуз. Секир. Э, секире бериңиз, секире бериңиз. Мәссаған. Стоп, стоп, стоп. Эй, ай. Сиз Времяны айттым го. Нурлан байке, бекер коштошпопсуз э биз менен. Сиз деген Азыр времяны айтабыз азыр. Сиз даяр болуп келген турбайсызбы любой нерсеге? Мен даярмын, коштошуп, сразу не көп сөздү токтотуп, времяңы айт дейт го. 55 секунд. Чабыла. Нурдан байке, сиз Брюс Лиде кандай кылдыңыз жана акыркысын? Жана капоэра секирбегенде, сиз буга чейин брейк данс бийлеп жүргөн адам окшойсуз, э? Школда. Школда эстедиңизби? Жай жай билип койчук. Фристайл факамакадо деген убактарды. Экинчи жарышта мырзалардын, тилекке каршы, айымдар менен эч ким өз айткан даана жеткен жок. Кээ бирөө азыраак айтты, кээ бирөө көбүрөөк айтты, бирок бүгүн мен ойлойм, эң эле кызыктуу жарыш таң атардыкы 5 мүнөттөй бир жыргап, кенен эс алып алдык. Биз корко баштадык эле, баары эле ушундай болсо, бүгүнкү берүү узарып кетет окшойт деп. 60 секунд Дайырбек, 4 мүнөт 50 секунд таң атар, 55 секунд Нурдандын үй бүлөсү менен Нурданды куттуктайбыз. Экинчи жарышта бир упай сиздердин үй бүлөңүздө экенсиздер. Куттуктайбыз, Нурдан, азаматсыз. Жанагындай кылып коюңузчу, брейк данс кылып коюңузчу. Хо, хо, хо. О, о, оба! Эй! Таңатардын үй бүлөсүндө бир упай, Нурдандын үй бүлөсүндө бир упай, Дайырбектикинде азырынча упай жок. Алдыда эки оюн бар. Баарыңыздарга ийгилик. Улантабыз. Шопоков Эко Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номер 1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Винни жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, биздин оюнубуздун 3-чү бөлүгүнө келип калдык. Азыр айымдар үчүн өзгөчө таптаттуу оюн даярдап койдук. Бул оюнда аты ачуу калемпир. Мырзалар, азыр соодалашабыз. Дана 60 секунд берет, 60 секундтун ичинде биздин ушул жеңелер, сулуулар канча калемпир жейт? Жеш керек. Калемпирди бүтүн жутуп коймой жок, чайнап жеш керек. Эгер ачуу болуп баратса, сүттөн ичип коет. Оп оңой. Анда эмесе, мырзалар, келиңиздер. Мына. Бисмилла. Дайырбек мырзадан баштайлы. 60 секунд. Мээрим канчаны? Мээрим так 10-ду. Барыгүл? 12-ни. Барыгүл 12. 10, 12. Карина. Дайыр тарелка барбы? Так, 16. 16. Катуу экен анда. Убакыт чектелүү. Дайыр тарелка барбы? Жанагынын өчүн алайын деп атасызбы? 12, 10, 16. Кала берсин. Кашыктап жейби? Кол менен деле жесе болот. Бизди көрбөйлү, э? Аш болсун. Силерге. 10-ду жейт. Анда эмесе, Нурдан Мээрим 10, Дайырбек, Барыгүл 12, Таңатар Карина 16. Ушуга жүзүп атабыз, э? 60 секунд, 60 секунд. Азаматсыздар. Анда эмесе мен жаныма Нурдан менен Мээримди чакырам. Дайырбек, Таңатар, эс алып туруңуздар. Келиңиздер. Мээрим, даярсыз? Калемпирге кандайсыз? Ачууга кандайсыз? Жоксуз, э? Деги эми кайдан акыркы жолу ачуу жедиңиз? Ачуу жебейм, бирок мен калемпир вообще жебейм. Негизи эле. Сонун болгон турбайбы анда? Бүгүн жейт экенсиз да? Акыркы жолу качан жедиң эле? КТРде жедим эле дейсиң. Түгөйлөр деди. Эй, машина, үй утуш үчүн деп. Анда эмесе биз даярбыз. Көрөрмандар даярбы? Жутуп ийген болбойт, э? Чайнаш керек. Калемпирди эмнеге жебейсиз негизи? Мен овощи вообще жебейм. Ой, бир гана эт жейм деген. Овощи жей албайм да, билбейм эмнеге. Мындай жөн эле жей албайсыз, аллергияңыз жок, э? Жок. Мейли анда. Эң негизги ошол, кооптуу болбосун. Барыбыз бирге санайбыз анда. 3, 2, 1. Болгон 60 секунд. Рано, э? 1. Шашпа, время бар да. 2. Шоколад жегенде жейсиз го сиз. Мен Мен да аябай таң калып атам. Сен жеп көрдүң, чын эле калем бербеген. Мен дагы эле ачып атам. Мен Төртүнчүсү кетти. Муну көрүп, өзүм жегим келип кетти. Ондон көп жеп салсаң эмне болот? Була берет, беш дейт, бешинчисин чайнап атат. Ич. Эмес сага алты. Ич, ич. Жөн эле алдап койгон окшойсуз сиз бизди. Жети. Кызарат да. Сегиз. Жакшы эле. Тогуз. Молодец. Канча эле? Кол чабуулар, кол чабуулар. Азаматсыз, азаматсыз. Тогуз болду, э? Акыркысында чайнап койгонуңузда 10 болду, бирок эчтеке өзгөргөн жок го. Сиз сезген жоксузбу? Жок, мен ачууну эмете берем, ачууга эме эчтеке болбойм да, просто перец жебейм. Азыр кандайсыз? Жакшы. Жашоо түстүү болуп эле. Давление көтөрүлүп кеткен жокпу? Кан басым жакшы. Дагы ичиңиз. Сүттөн ичип бир аз, сүт деген бул ошол калемпирди нейтрализация кылат. Жакшы. 10ду жүздөдүк эле, тогуз болуп калды. Тогуз деле жаман эмес. Жаман эмес, жаман эмес. Ордуңуздарга узатып туралы. Биз даярбыз. Урмат, даярсызбы? Көрөрмандар, даярсызбы? Кеттик. Үч, эки, бир. Баштадык. Эй, айло. Үч. Перецсиз түгөп калбасын. Төрт. Беш. Үч аласың. Алты. Жей бер, эчтеке болбойт. Сүт менен болгон эчтеке болбойт. Давай, башта, убакыт өтө. Алты. Ашча жеп койсомчу. Жей бер. Алты. Жей бер. Мен Баарыгүл айым үчүн калемпирек болгонуна ишенбей кеттим. Алма жегендей жеп атат го. Сегиз. Жеп көрбөйсүзбү бирде мендей болуп? Тогуз. 10. 11. Чайнаш керек, чайнаш керек. 11. 12. Канча атасың? Болду, ушул эле ашча жебеш керек. Жок, силер аны көп жеп салсаңар деле. Канча болду? Жей бер анда. 12 болду азырынча. Сүттөн куйдурган. Убакыт бүтүп калды. Сүттөн дагы кичине эмеспи? Болду, 12 жетет деп го, мага бирөө ашчы болду адай. Дайырбек мырза 12 деди эле. Баарыгүл айым да ана 12ни жеп таштады. Агый. Туура келди. Туп туура келди. Убакыт Сиз айткандай келди. болду. Азырынча сизде гарантия бир упай бар. Баарыгүл айым. Эгерде азыр таң атарда 16, 16. Сезимдер кандай, сезимдер? Буларга да бир упай бересиз. Оозум от чыгып атат го. Шоколад жегендей эле. Мен ишендим. Биякта чакмак кылса, ха, От кире турганбы? Динозавр, дракондой сезинип атам. Кечирип коюңузчу мени, э? Жана ишенбей атып эле, ошо чын эле калемпир турбайбы. Силер азаматсыңар. Улантабыз. Эми кезек таң атардын үй бүлөсүндө. Карина, 60 секунд, 16 даана, даярсызбы? Көрөрмандар даярбы? Үч, эки, бир, баштадык. Ыргыт оозго. Жаным, жаным. Дайыр тарелка керек бизге. Нан, колбаса. Делай. Төрт. Аха. Беш. Алты. Чайнап, чайнап жутуп ийгин дагы. Мындан ичи. Болуп жутуп ий. Алты. Алты. Дагы 10ду. Кеттик, 10ду. Давай, жаным. Мен менимди жегендей эле. Тогуз. 10. 10. Молодец. Дагы, дагы, дагы. Эки, эки, үч, төрт үй оозго. Аха. 11. 10 болду азырынча. 10 болду, э? Аха. 10 болду. Жутуп ий. Сүт ичип кыйнап калсын. Мындан ичип, мындан ичип. Какап калба. Жаным, жаным, сен мага керексиң. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 16. Эми шашпай чайна, жаным. Аш болсун. Мен сени сүйөм. Жутпа, жута албай калсаңыз болуп каласыз. Сени сүйөм. Жутпа, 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 жутпа. Эми чайнап, даамын сезип. Баракелде. Айттым да, дайыр тамака керек бизге деп. Ич эми, шашпай ич. Мону мен жеп түгөтө албай койдум. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, ардактуу айымдар жана мырзалар, мына 12 деп 12ни жеди, 16 деп 16ны жеди. Экөө тең өзүнүн жубайларын жакшы билишет экен. Дайырбек менен Баргүлдүн үй бүлөсүнө бир упай жана Таңатардын үй бүлөсүнө бир упай. Кол чабуулар, кол чабуулар. Мына сүттөн куюп берейин, бирок. Азыркы таптагы жыйынтык: Дайырбек, Баргүлдө бир упай, Нурда, Мээримде бир упай, Таңатар, Каринада эки упай. Кол чабуулар. Алдыда болсо, урматтуу көрүүчүлөр, биз төртүнчү оюнубузда үч упайдын тагдырын чечебиз. Биз менен бирге болуңуздар. Бул «Түгөйлөр Улантабыз, улантабыз. «Түгөйлөр таймашынын» башкы демөөрчүсү болгон «Дөөлөт» курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, «Дөөлөт» курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, «Дөөлөт» курулуштан үйлүү болуңуз. Мына ошентип, бүгүнкү оюнубуздун төртүнчү оюнуна, үч упайдын тагдырын чече турган оюнга келип калдык. Оюндун шарттары менен сиздерди түшүндүрөбүз. Сүйүктүү замандаштар, «Түшүнчү менин жаным» деген оюн. Бул, албетте эле, түгөйлөр бири бирин канчалык деңгээлде сөзү жок, алыстан мимика менен түшүнө алат, ошону текшеребиз. Экөө алмак салмак, бирөөсү кулакчын, бирөөсү сөз айтат. Кулагында катуу музыка жаңырып турат. Укпай туруп, эринден окуп, кайсы сөз болгонун билет. Эгерде туура тапса, эсептелип кете берет. Жалпысынан 2 мүнөттүн ичинде бир мүнөт жолдошу, бир мүнөт жубайы. Эң көп сөз тапкан түгөйгө үч упай тапшырабыз. Анда эмесе баштадык. Биздин шартыбыз боюнча азыр эң аз упай болгон түгөй баштайт. Азырынча Дайырбек менен Баргүл, Нурдан менен Мээримде тең тең, Таңатар, Каринада эки упай бар. Дайырбек, Баргүл баштайт. Жаныбызга келиңиздер, кол чабуулар менен тосоңуздар. Музыка башталдыбы? Кандайсыз, кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Музыка иштеп атыптыр. Музыка угулуп атат. Болду, болду. Азаматсыз. Анда эмесе кеттик. Бир кол чаап коюңуздар. Үч, эки, бир. Минут кетти. 3 мүнөт убакыт, бир мүнөт убакыт берилет, кечиресиздер. Алма. Алма. Молодец, экинчиси. Бир. Танка, танка. Завтрак. Танка, танка. Кийинкиси. Кылыч. Чурка. Кылыч, кылыч, кылыч. Жылкы. Кылыч, кылыч, кылыч. Жылыш. Кылыч. Кийинкиси. Кыйкырбай эле сүйлөңүз. Чоң, чоң, тоо. Экинчи сөздү туура таптык. Принтер, принтер. Бензин. Принтер, принтер. Бетке. Принтер, принтер. Велосипед. Принтер. Бизнес. Принтер. Бизнес. Машина, машина. Велосипед. Машина. Машина. Таптык. Андан кийинки сөз. Нан, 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 нан. Талаш. Нан. Стоп, стоп. Стоп. Канча сөз болду? 1 мүнөттүн убакытынын ичинде үч сөздү туура таптык. Азырынча үч сөз. Үч сөз да жаман эмес. Алмашабыз, келиңиздер. Хорошо. Бизде азырынча үч упай бар. Эми Баргүл айым канчаны табат, бирге көрөбүз. Угулуп атабы? Угулуп атабы? Баары жакшы. Анда баштадык. 8ден баштайсыз. Бир, эки, үч, кетти. Мышык. Плавание. Мышык. Принтер. Мышык, мяу деп. Мышык. Кийинкисин айта бериң. Мышык. Тамаша, тамаша. Сахна. Тамаша. Сахна. Тамаша. Тамада. Банан, банан, банан. Колду кыймылтмай жок. Банан. Караңыз, караңыз, мени карабай, оозун караңыз. Борсок. Борсок. Борсок, таптык. Дарбыз, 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 дарбыз. Сахна. Акуу, акуу. Акуу. Акуу, таптык. Сур, сур. Жүгүр. Сур. Табыңыз, табыңыз. Комуз, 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 комуз. Плавание. Комуз. Айыл, айыл, айыл. Айлана. Айыл, газ. Кол менен көрсөткөн болбойт. Газ. Стоп, стоп, стоп! Болдубу? Убакыт бүтүп калбадыбы? Сиз баары эле сахна дей берет экенсиз да. Эми эми коюп койсоңар, вообще батылдай берип, вообще кызбат. Эминен биздин жакын досубуз болот ошол азаматсыңар, экөөңөр сонун түгөй экенсиңер. Канча сөз болду жалпысынан? Сиз үч сөздү туура таптыңыз, бирок акыркысын комузду кол менен көрсөтүп койгонго байланыштуу биз аны эсептеген жокпуз. Сиз эки сөздү туура таптыңыз, жубайыңыз үчтү тапты. Жалпысынан беш сөз. Беш сөз. 2 мүнөттүн ичинде беш сөз, браво! Ийгилик сизге, күйөрмандар! Кана, кеттик! Үч, эки, бир, башталды! Башталды. Алмурут, алмурут. Алмурут. Да. Бирди таптык. Следующий или камыр, камыр. Камыш. Камыр. Камыр, камыр. Камыр, таптык. Диван, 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 диван. Диван. Да. Диван. Диван. Таптык. Самор, самор. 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 Саморду таптык. Саксофон, саксофон. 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 Домофон, саксофон. Да. Саксофон, таптык. Гитара, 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 гитара. Математика. Автобус, автобус. Автобус. Да. Автобусту таптык. Лифт, лифт. Лифт. Да. Эң сонун. Күн, күн. Он. Стоп! Ай. Стоп, стоп, стоп! Бирок сиздер азаматсыздар, аябай жакшы жыйынтык, жакшы. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети сөз болду. Жети сөздү туура таптык. Үч, эки, бир, кеттик! 32ден баштайбыз. Коён, коён, коён. Орок. Коён. Следующий. Балык. Манты. Балык, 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 балык. Следующий. Жылан. Чычкан. Жылан, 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 жылан. Угуп айтат, погромче. Бака. Бак. Бака, бака. Еще погромче. Ба. Угуп айтат. Бака. Угулбайт. Макака. Угулбайт. Нет. Банан. Чиркей. Чычкан, лифт. Чиркей, чиркей. Терек. Чымын. Осунан окуңуз, Чымын. Осунан. Чи, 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 чи мын, чымын, чымын. Динозавр, динозавр. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Шакек, шакек, шакек. Стакан. Шакек, шакек. Саат. Шакек. Время. Шакек. Колуңуз менен көргөзбөңүз. ТВ, ТВ, телефон. Ой, сиз вообще түшүнбөй турбайсызбы жеңебизди? Айтпадым жана, бул конкурс не для нас. Бул киши жакшы түшүнөт экен сизди, сиз вообще түшүнбөйт экенсиз. Нурлан мырза, деги эле эчтеке угулбай атып, угулбаш керек болчу да. Сиз могу эринден окушуңуз керек болчу. Катуураак дейсиз го. Жеңе болсо катуу эле кыйкырып атты. Нурдан мырза бир да сөз тапкан жок, жубайы болсо жети сөздү туура тапты. Бул түгөйдө жети сөз бар. Жети упай, азаматсыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки биздин оюнубуздун катышуучулары Таң Атардын үй бүлөсү даяр болуп турат. Бул үй бүлөгө дагы 1 мүнөттөн убакыт берилмекчи. Баарыбыз бирге санайбыз. Даярбызбы? Үч, эки, бир, баштадык! Ай, ай. Ай, таптык, бир. Бүркүт. Булут. Бүркүт. Бүгүн. Бүркүт, бүркүт. Булут. Бүркүт. Күн, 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 күн. Өйдө. Күн. Космонавт, космонавт. Космонавт. Космонавтты таптык. Лифт, лифт. Лифт. Лифт, таптык. Тепкич. Чапчын. Тепкич. Тапчын. Тепкич. Элечек, элечек. Элечек, чек, элечек. Автобус. Автобус. Автобусту таптык. Көз айнек, көз айнек, көз айнек, көз айнек. Очки. Көз айнек. Көз айнек. Унаа, унаа. Унаа. Так. Унааны таптык. Жилик, жилик. Чиркей. Жилик. Так. Устукан. Устукан. И, молодец, билет. Гитара. Гитара. И, молодец. Гитараны да таптык. Саксофон. Саксофон. Молодец. Азаматсыздар. Дагы. Азаматсыздар. Таптык. Көз айнек. Көз айнек десе, очки деп койдуңуз. Аны эсепке Көз айнек деш керек болчу, очки Андан эсептенбейт. башкасы бир, эки, үч, төрт, беш, алты, Кыргызча жети, карабайын, жаным мен. сегиз сөздү туура таптык. Браво! Бул үй бүлөдө азырынча сегиз сөз бар. Анда эмесе жубайы канчаны табат, бирге көрөбүз. Баштадык. Алма. Алма. Алма, таптык. Танка, танка, танка. Салта. Кылыч. Чыны. Кылыч. Чыны чики. То. То. Принтер, принтер. Машина, машина. Балдыркан. Машина. Кийинкиси кылар. Нан. Саат. Нан. Сат, чат. Ит, ит. Тил. Ит. Тил. Ит. Кийинкиси. Мышык. Мышык. Мышыкты таптык. Банан. Балка. Балык. Банан. Балчак. Банан. Балчак. Биткоин, бит. Пиоз. Комуз. Обруч. Ко. Комуз. Муз. Комузду таптык. Сур. Суук. Сур, сур. Сулик. Сулик. Сулик дедим го. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Азыр эми, сүйүктүү көрөрмандар, бүгүнкү чейрек финалыбыздын жыйынтыктоочу оюнунун жыйынтыгы менен бөлүшөлү. Жеңүүчүгө үч упай беребиз жалпысынан. Таң Атарлардын үй бүлөсүндө жубайы сегиз сөздү туура тапкан, ал эми Таң Атар болсо бир, эки, үч, төрт сөздү туура тапты. Жалпысынан 12 сөз. Браво! 12 сөз менен төртүнчү оюндун үч упайын Таң Атардын үй бүлөсүнө тапшырдык. Буга чейин эки упай бар эле, жалпысынан беш упай менен жарым финалдын катышуучулары Таң Атардын үй бүлөсү болду. Браво! Дагы бир ирет бүгүн мындай бала боюна бүтүп, бүгүн ушу роддомдо жүргөндөргө чалып, алло, алло, рахмат деп койгула. Өмүр узун, келечеги кең кыргыздын ыймандуу уулдарынан, кыздарынан болсун. Ошол биз квартира утсак, ошол кызыңар буюрса силерге беш квартира алып келген кыздардан, балдардан болсун. Амин. Ой, атпаймынбы, квартира ошо кызыңарга энчи эле берип, андай эмес турбайбы? Жазып бермедик беле. Анда эмесе үчөөңүздөр барыңыздар чогуу. Келиңиздер, келиңиздер, жаныбызга чакырабыз. Ар бирөөңүздөргө чоң рахмат. Баарына ысык салам айтып барыңыздар. Бүгүнкү ушул турга чейин катышканыңыздар бул өзүнчө эле бир жеңиш негизи. Сиздер менен аябай сыймыктанабыз жана көптөгөн жаш өспүрүмдөргө, жаш үй бүлөлөргө деле, жаш эмес, улуу үй бүлөлөргө дагы сонун үлгү болуп бердиңиздер. Сиздерге рахмат. Чоң рахмат, куттуктайбыз. Куттуктайбыз, бүгүнкү биздин оюнубузга катышып, жеңүүчү болуп бергениңиздерге дагы чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу менен биз сиздер менен коштошпойбуз. Эмки жумадан кайрадан түгөйлөр таймашынан көрүшкөнчөктү сак саламатта туруңуздар. Чоң рахмат.